Бул болсо биздин өзүбүздүн, мынакей, бөлүнгөн талканыбыз. Жаңы жазалаган, карасаңыз, жуп жумшак. Бул болсо биздин чий борсокторубуз. Муну чет элден келген конокторубуз аябай жакшы көрүшөт. Жана бул жерде бал, биздин сары май, эзелден келаткан талканыбыз, өзүбүздүн үйдө жасалган үй наныбыз, каламабыз, каптамабыз. Ушул биздин эң нукура кыргыздын тамак аштары. Бул болсо биздин кыргызча ботко деп коебуз, орусчасын каша деп коебуз. Күнүгө ар башка кашабыз чыгат. Жана бул жакта ысык тамак ашыбыз, горячий блюдобуз бул жерде. Бул дагы ассортиментте күнүгө ар башка чыгат. Суусундуктарыбыз, компот, кадимки эле эң пайдалуу компот. Негизинде гемоглобинди көтөргөнгө эң пайдалуу болуп эсептелет. Жана биздин самоорлорубуз ар дайым ысык, ар дайым кайнап турат. Келиңиздер, даамын татып кетиңиздер.